Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Мен баш прокурордун орун басарына суроо да. Мына, процессуалдык, мен өткөндө айттым эле, мыйзамдарда маселе эмес, мыйзамдардын аткарылышында деп. Айтыңызчы, ушул жерде кесиптештер айтышты, саламаттык сактоо министри күнөөлүү бекен? Убакытты убагында токтотуп туруңуздар. Менин маалыматым боюнча, тергөөнүн жыйынтыгы менен иш кыскартылган. Демек, жок күнөөсү. Иш кыскартылган. Демек, жок күнөөсү. Ошондой. Ошондой болсо, эмне үчүн аны маскисова кылып, маскалар менен барып, автоматтар менен барып, бүтүн дүйнөгө жар салып, маскарасын чыгарып кармадыңар? Ким жооп берди? Эми ал маселе толук каралгандан кийин жооп берилет да. Каралбайт, бул маселе каралбайт. Ким санкция берген? Эмне санкция? Ошону барып, ошо автоматтар менен кармагыла деп ким буйрук берген? Тергөөчү өзү, өзүңүз билгендей, процессуальный лицо тергөөчү. Министрге тергөөчү бере албайт. Ким берген? Мыйзамда жок, министрге тиги берет, бул берет. Мыйзамда тергөөчү баарына жооп. Мына ошону сабатсыздык деп коет. Балким. Ошону сабатсыздык деп коет. Өкмөттүн мүчөсүнө баш прокурордун өзү гана берет. Маалымат бере албайсыңар, себеп, айтып атам, жообуңар жок силердин. Мен бул маселеге, урматтуу Жогорку Соттун төрагасы Замирбек Курамаевич, мен сизге кайрылаардын алдында атайын бердим. Ушул сыяктуу окуяларды силер соттор дагы колдоп берип атасыңар. Туура, мүмкүн, карайбыз. Ошол эле соттор түнкү саат 6да чыгарып берген болсо дагы, кайра актап дагы башын ийкеп отурат ошол жерде. Мен айттым, ушул булардын жүрөгүн дагы, бетин дагы кайсы материалдан жасайт болду экен? Кыпкызыл жалганды үйүп турса дагы, сот туура дейт, ушуларды туура деп атат. Мына кыргыз сотунан жабыркабаган жаран калган жок бүгүнкү күндө. Мунун жанагы саламаттык сактоо министри жакшы бир чоң жигиттин досу экен, эптеп чыгып кетти. Калгандары кайда болот? Досу жоктор эмне болот? Адилеттүүлүктү кайдан издейт досу жоктор? Же баш прокурор жабыр тарткан жок, же министр жабыр тарткан жок, эч ким эч нерсе болгон жок. А байкуш бечаралардын баардыгы 2 айлап, 3 айлап, 6 айлап жатат. Достору жок алардын, же акчасы жок. Муну мен мойнума алабыз. Алып келгенбиз, и дагы алабыз. Албаганда каяка бармак элек?